Борбор калаанын Чүй проспектиси менен 7-апрель көчөрлөрүн кесилишинде жарылган түтүк калыбына келтирилди. Ишкананын кызматкерлери окуя болгон жерге ыкчам барып, жагдайды жөнгө салган. Азыркы учурда оюлган жерди толтуруу иштери жүрүп жатат. В течение часа биздин кызматкерлер жарылуу болгон жерге дароо келген. Бир сааттын ичинде көйгөйдү чеч алдык, бирок жеңил болгон жок. Азыр кызматкерлер түтүктү калыбына келтирип, оюлган жерди толтуруу ишин жүргүзүп жатат. Эске салсак, бул авария 17 ноябрдын түнүндө саат 2:30 өткөндө катталган. Анда мекеменин Борбор калага жылуулук жеткирүүчү магистралдык түтүгү жарылган. Бирок бул учурда эч бир шаар тургуну жылуулуксуз калган эмес. Если так подумать, ей уже 40 лет. Бул жарылган түтүк дээрлик 40 жылдан бери пайдаланып келген. Бирок анын жарактуу мөөнөтү 25 жыл эле. Азыркы болгон жагдай түшүнүктүү. Мөөнөтү өтсө дагы пайдаланып келген. Биздин кызматкерлер бул жерге ыкчам келип, аварияны тез жойдук. Бишкек шаарынын бир дагы жашоочусу жылуулуксуз калган жок. Оңдоо иштерине байланыштуу бул аймакта унаа кыймылы жарым-жартылай жабылган. Бишкек жылуулук тармагы ишканасынан билдиргендей, 6 күн ичинде жарылган жер толук асфальтталып бүтөт. Все ремонтные работы выполнены были в срок. Бишкек жылуулук тармагы ишканасы күз-кыш мезгилине даярдыктын баардыгын өз убагында аткарып бүткөн. Бирок Борбор калааны жылуулук менен камсыздаган түтүктөрдүн көпчүлүгү эскирген. Кандай болбосун, биз ыкчам көйгөйдү чечүүгө даярбыз. Бүгүнкү күндө Бишкек жылуулук тармагы муниципалдык ишканасы штаттык режимде иштеп жатат. 2024-2025 жылдардагы жылуулук мезгилине карата ийгиликтүү даярдануу максатында түтүктөрдү алмаштыруу, капиталдык курулуш жана көп кабаттуу үйлөрдөгү жеке жылуулук пункттарын модернизациялоо боюнча оңдоп-түзөө иштери жүргүзүлгөн. Тилек Айталиев, Жакшылык Исаков, ЛТР, Бишкек.